Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын центр болуп эсептелген Ошский районунда жайгашкан мына ушундай 105 сериядагы 5 кабаттуу домдон сатыла турган жаңы ремонт болгон 4 комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Сонун квартира экен, ремонту укмуш, укмуш экен, туугандар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар, балким, ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр. Мен турган жер Ошский район. Квартирабыз ушул 5 кабаттуу домдо, адреси Ошская 22, сериясы 105, туугандар. Зайнабидинова тараптан жүрүп келсеңиздер болот бул домдон машинаңыздар менен, же кааласаңыздар, Ошский райондогу жанагы вещевой рынокду билесиздер, ошол тараптан дагы машинаңыздар менен кирип келсеңиздер болот. Эки жолу бар, туугандар. Домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири, көп деле мындай тар деле эмес, кеңири экен, караңыздар. Анан ориентирди сиздер Сапат лицейин алсаңыздар болот, ушул домдун артында ошол лицей жайгашкан. Сатылуучу квартирабыз үчүнчү кабатта, жок, кечиресиздер, үчүнчү подъездде, бешинчи кабатта жайгашкан. Жакшы жери, крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт. Могул жакта бронь эшикти ачып кирип келе бересиздер. Төрт комнаталуу квартира, жалпы аянты 88 квадрат метр, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Анан кышында абдан жылуу жылытат деди, себеп дегенде отоплениянын батарейкаларын ар бир бөлмөгө экиден, үчтөн кылып орнотуп коюптур, туугандар. Мына ушундай жаңы ремонт, келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Ремонту кечээ жакында эле сонун болуп, колдон келишинче жасалыптыр, туугандар. Анан видеонун башында эле айтып коеюн, сатылган себеби жер үйгө көчүп атыптыр, туугандар. Ошол себептен сатыкка коюп атабыз деп азыр ээси информация берди. Бул биринчи бөлмөсү, а бул жака кирип келсеңиздер, мына лоджиясы. Бул жакта, мисалы, бир, эки, мынау шкафтын артында дагы отопление батарейкалары бар экен, туугандар. Кондиционер деле бар, сквозной квартира, наркы тараптан, берки тараптан күн тийип, салкын болуп турат. Мына бул жагы домдун алды болуп калат, караңыздар, сонун. Ошондо район менен Зайнаптын ортосунда бул беш кабаттуу домубуз жайгашкан, туугандар. Анан буюм тайымдарды көрүп атасыздар, баардыгын калтырат экен, туугандар. Мындайча айтканда, келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Так, мына караңыздар, бул ошондо биринчи бөлмөсү болуп калды. Так, мына кирип эле солго бурулсаңыздар, бул жактан ушундай чоң күзгүсү деле бар экен. Мына жак болсо экинчи бөлмөсү, спальня кылып аласыздар, плюс лоджия. Мына отопление батарейкалары бар. А бул жактан мына жакшы жери, Сапат лицейи көрүнүп турат. О, базарга деле жакын, туугандар, пешком эле барып келе бересиздер. Локация өтө сонун, шаардын центри. Так, потолоктору натяжной экен. Мына шкаф, турник, бүт баардыгы калат. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, туугандар. Тех паспорту бар. Анан крышасынан эч кандай суу өтпөйт, жабылган деп мага азыр ээси айтып берди. Сатып аткандын себебин деле айттым. Бул жагы болсо үчүнчү бөлмөсү, детский окшойт менимче. Мына баардыгы жакшы, таптаза болуп турат, караңыздар, эч кандай бир косяк табылбайт мындай айтканда, себеби жаңы ремонт, туугандар. Лампочкасы күйүп калган окшойт. Так, бул ошондо үчүнчү бөлмөсү, туугандар. А бул жагы болсо мына баарыңыздар эле билген төртүнчү бөлмө. Мына, туугандар, баардыгы жакшы. Так, светин жандырып коеюн. Мына, туугандар, караңыздар, жарык болуп, сонун болуп калды. Анан ылдый тарабынан наливной пол деле болгон экен, баягы ламинат тегиз, сонун чыгат, эч кандай ишип кетпейт мындай айтканда. Ушундай, туугандар, бул ошондо төртүнчү бөлмөсү. Кеңири, туугандар, каалагандай кылып жашай бересиздер. Жалпы аянтын айттым, 88 квадрат метр. Мына бул жагы баарыңыздар эле билген ванна болуп калат. Так, туугандар, бул жагы болуп калса ажатканасы. Мына раковинаны деле орнотуп коюптур. Бул жагы кухнясы, туугандар. Мына дубалдарын караңыздар, мындай кафель, кийин мындай тряпка менен ачып койсоңуздар эле таптаза болуп калат. Бул жагы болсо кухонный гарнитур, холодильник дегендей, баардыгы калат. Анан мына кондиционер бар дедим го, мынакей, кийин мындай салкын болот жайындасы, ушундай. Так, туугандар, эми сатылуучу ушул төрт комнаталуу квартиранын баасын айтайын. Жалпы аянты 88, а баасы болсо 75 000 долларга бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат. Өзүңүздөр деле билесиздер, айткан баасын эч ким сатпайт, соодалашуу болот. Чалып сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай жаңы ремонту менен сатыла турган төрт комнаталуу квартираны колдон чыгарбаңыздар. Эң негизгиси, центрде жайгашкан.